Олимпиада оюндарынын катышуучулары Айбек уулу Кубанычбек, дзюдо боюнча Кыргыз Республикасынын курама командасынын спортчусу, 500 миң сом сертификат жана автоунаа менен сыйланат. Печорских Елизавета Сергеевна, сууда сүзүү боюнча Кыргыз Республикасынын курама командасынын спортчусу, 500 миң сом сертификат жана автоунаа менен сыйланат. Шеров Эрлан Кубанычбекович, дзюдо боюнча Кыргыз Республикасынын курама командасынын спортчусу, 500 миң сом сертификат жана автоунаа менен сыйланат. Акматалиев Эрназар Кубатбекович, эркин күрөш боюнча Кыргыз Республикасынын курама командасынын спортчусу, 500 миң сом сертификат жана автоунаа менен сыйланат. Петрашов Денис Евгеньевич, сууда сүзүү боюнча Кыргыз Республикасынын курама командасынын спортчусу, 500 миң сом сертификат жана автоунаа менен сыйланат. Лазарев Аял Петрович, эркин күрөш боюнча Кыргыз Республикасынын курама командасынын спортчусу, 1 миллион сом сертификат жана автоунаа менен сыйланат. Алмаз уулу Бекзат, эркин күрөш боюнча Кыргыз Республикасынын курама командасынын спортчусу, 1 миллион сом сертификат жана автоунаа менен сыйланат. Исмаилов Амантур Туратбекович, грек рим күрөшү боюнча Кыргыз Республикасынын курама командасынын спортчусу, 1 миллион сом сертификат жана автоунаа менен сыйланат. Медет кызы Айпере, кыз келиндер күрөшү боюнча Кыргыз Республикасынын курама командасынын спортчусу, 1 миллион сом сертификат жана автоунаа менен сыйланат. Жусупбеков Үзүр Даниярович, грек рим күрөшү боюнча Кыргыз Республикасынын курама командасынын спортчусу, 7 миллион сом сертификат жана автоунаа менен сыйланат. Шаршембеков Жоламан Назарбекович, грек рим күрөшү боюнча Кыргыз Республикасынын курама командасынын спортчусу, 7 миллион сом сертификат жана автоунаа менен сыйланат. Махмудов Акжол Махамаджанович, грек рим күрөшү боюнча Кыргыз Республикасынын курама командасынын спортчусу, 7 миллион сом сертификат жана автоунаа менен сыйланат. Тыныбекова Айсулуу Болотовна, кыз келиндер күрөшү боюнча Кыргыз Республикасынын курама командасынын спортчусу, 7 миллион сом сертификат жана автоунаа менен сыйланат. Жуманазарова Мээрим Рахмадиловна, кыз келиндер күрөшү боюнча Кыргыз Республикасынын курама командасынын спортчусу, 10 миллион сом сертификат жана автоунаа менен сыйланат. Сейитбек уулу Мунарбек, бокс боюнча Кыргыз Республикасынын курама командасынын спортчусу, 10 миллион сом сертификат жана автоунаа менен сыйланат. Урматтуу спортчулар, дагы бир жолу ушу сыйлыгыңыздар менен, ийгилигиңиздер менен куттуктаймын. Кийинки Олимпиада оюндарында алтындарды күтөбүз.